Менин сүйүктүү эжекем Эркебай кызы Наргиза Барпы Алыкулов мектеп гимназиясында башталгыч класс мугалими болуп иштейт. Эжеке сабакты дайыма кызыктуу өтөт. Биз Наргиза эжекебизди баарыбыз жакшы көрөбүз. Өз оюмду кенен жайып макалада, түс чагылтып курч калемде иштеткен өнөрүм бар. Ак караны ажыратып, Фейсбуктун майданында тизмектеген. Мектебиме мен эмнени бере алам? Бул суроону берүү менен келемин. Окуучумдун билим алган чөйчөгүнө алтын таажы билим кенин берейин. Саякатка чыгуу менин тилегим, бирок мугалимдин маянасын билемин. Тажрыйбам болсо дагы 2 жылдык, ийгилик бар, көп нерсеге арзырлык. Мен үчүн эң негизги мамлекеттик стандарт. Аны аткаруу кыйын милдет дагы шарт. Баардыгынын чордонунда бир гана окуучу, окутуу, сапат билим гана. Максат коюу, айти, новаторлук, түрдүү ыкма — булар баары кылар оордук. Себеби мен али жаңы көчөт, ал күн сайын өсөт, өсөт жана өсөт. Эртең менден чыгар көп чыгаандар: Салижан, Гапар, Чыңгыз, Бүсаралар. Мен айкын келечектин мугалими, жаңы доор, жаңы муун күүсүн чалар. Мен тандаган чыйырлуу таштак жолдо сабырдуулук жаңы үмүткө карай түртөт, чыгармачылык дагы жаңы идеялар ийгиликке, жеңиштерге карай күбөлөйт. Мен тансам, ырдан, бийден, аштан танам. Мен тансам, байлык, мансап, ойдон танам. Күн алдында улуу кесип устатчылык, мугалим экениме чексиз сыймыктанам.